Ачылбайт. Жол ачылбайт, жол ачылбайт. Жабабыз. Жол жабылат. Мына азыр биз өзүбүз Кыргызстандын территориясынан өзүбүз жол салып атсак, туурабы? Эмнеге тажиктер каршы болуш керек? Эгемендүү кыргыз мамлекети өзүнүн территориясында бир курулуш жасай албаса, эмне үчүн эгемендүү кыргыз мамлекети болот? Бул чечиш керек. Эгер бирөө чече албаса, чече турганы келиш керек. Биздин талабыбыз ушундай: чечсин баардык маселелерди, чек арага байланыштуу маселелерди чечсин. Эл уже түңүлдү, түңүлдү. Мына эч ким бирөөдүн үйгө барып 3 күн жатасың, 4 күн жатасың, бешинчи күнү эмне кыласың, туурабы? Кайра үйүңө келгиң келет. Азыр үзүкчүлүк маал, азык түлүк азайган маал. Ким кимди мындай багышка бир кудурети бар? Баардык адам багышка кудурети жетпейт. Мына ушул нерселерди силер чагылдыргыла, бүтүн Жогорку Кеңеш депутаттары уксун, ушул маселени келип чечип берсин бизге, туурабы? Кандай любой время эле мыйзам чегинде. Анан мен дагы бир лично кайрылып койгонум да: мынау органдарда иштеген адамдар элдин сабатсыздыгынан пайдаланбагылачы, айланайындар. Эгер бар болбосо, 5-6 миң айлык алам деп сыкпагыла элди, сыйкасыга тийбегиле. Мен эгер үй жайымды жоготсом, мал мүлкүмдү жоготсом, 30 жыл топтогон нерсемди кайрадан дагы топтогучам канча жыл кетет, а? Анан кийин кереги жок сенин мондай. Эч ким коркпойт. Силер ошондон пайдаланбагыла, эч качан кыса бербегиле, сыга бербегиле элди. Түңүлү бүттү, давай чечкиле. Жабык болсо жапсын, биякта альтернативный жолду оңдоп койсун. Давай, талап ушул. Чечилбесе, биз дагы эме кыла беребиз. Бул ирет ынтымак. Канча жолу ынтымак акелдик. Мен дагы корреспондент болуп иштеп жүргөн мезгилиде ынтымак, достук деген иш чара 100дөн ашып кетти. Өз жемишин бердиби? Каерде өз жемишин берди? Эгер ынтымакка келе албасак, эмне кылабыз? Дагы эле артынан ээрчип жүрө беребизби ынтымакка келели деп? Картайып калабыз канча. Келбейт экен да, айла жок, айла жок, келбейт экен, эмне кылабыз? Мына ушу сүйлөп жаткан бала 30га кирди. Ушул бир жашар экениде биз мындай качканбыз. Ана ушу бала бир жашар эле. Биз шонон бери качып жүрөбүз. Неге качабыз? Биз Кыргызстанда жашап туруп, шоет биз коргоп турабыз. Эгер шоетке дагы тажиктер үстөмдүк кылса, үстөмдүк кылгандан кийин басып кирет ортого, тем более баардыгы жок болот. Биз онсуз деле акта айыл өкмөтү жок экенбиз, мамлекет билбейт экенбиз. Өкмөттүн керек эмес, жаран экен. 14-жылы биздин үйлөрүбүздү талкалап кеткен жылы буругу депутаты келип дагы, мына ушу Камчыбек айткандай, биздин сабатсыздыктан пайдаланып, баардык жерлерди сатып, биздин астыбыздагы турган жерибизге чейин сатып кетти, баардыгы пулун алып. Шолор жыргап атат, шолор жеп атат. Ошондо келген министрлер айтканда бизге: «Силер жерди эмне кыласыңар?» Ар бирибиздин үйүбүздө төрттөн келиндерибиз бар, ал бөлө элекпиз, тамарка дегенди билбейбиз. Мында кыйналсаң, ыйлабайсыңбы? Кантип ыйлабайсың? Ыйлайбыз да, эй. Бир аптадан бери жатабыз, акыры биздин өкмөт барып кандайсыңар дегенге жараган жок бизди. Губернаторлор жок, биз тааныбайбыз, биздин айылыбызга барган эмес, вообще барган эмес. Эч жыл болгон болсо. Өкмөт айыл башчы тааныбайбыз, айыл башчы ким экенин дагы билбейбиз. Бир жолу кабар Бир албайбыз. карыш жылбайбыз, пусть бизди атып өлтүрсүн. Очередь менен. Биз бүгүн үйүбүздө Жылбайбыз, жатабыз. үйүбүздө жатабыз. Бизди айыл башчы менен өкмөт Керек болсо, ол оякта бир туугандарыбыз дагы 3 күн гана батырат, эй, 3 күн. Ойлогулачы, кыйналдык, биз кыйналдык. Батырган күндө Неге кыйналганыбызды кабарбайбыз. өзүбүзгө кыйын болот. Өзүбүздүн ушул жерде катта болгон балдарыбыз өкмөт болуп жатат. Өкмөт болдум деп агана бизди шайлаганда биз керекпиз, шайлабаганда керек эмеспиз. Качан болсо шайлаганда керекпиз. Депутат келсе дагы шайласак, биз керекпиз. Айыл депутаттарын дагы шайлаганда биз керекпиз, калган маалда керек эмеспиз. Мен уже ушундай. Биздин өзүбүздүн эме жарандарыбыздын эмеге коюп берсин бийликке ошол. Губернатор деп айтыңыздар. Мен мынау кече райондун, областтын борборуга өтүш үчүн өзүмдүн бала чакам менен мынау 500 метр жерден бир урурлук кылып, ушундай бир кесип өттүм да, мыйзамсыз, мындай айткандачы. Ошол мезгилде ким кепилдик бере алат, а атып таштабайт сени депчи? Ошондой кыйынчылыкта баратабыз. Эгер чоңдор Көк Ташка келип, бул жака өтө албай атса, ошолордун машинесин аяб аткан болсо, биздин азаматтар бар өзүнүн машинеси менен алып келгенге. Туурабы? Экинде 4 күн болду, 4 күн. Бир жакшыраак бир кадрды койсун, эгер эме Койсун, болсочу. Айбалаев кой берсин бизге. Статус берсин Айбалаевге. Жогорку Кеңештин ушул бийлик өкүлдөрү ушул жака келсин, биздин бир элдин арыз муңун уксун. Биздин Айбалаевди койгонго жараша статус бериш керек да, ол песок эле тура берсин, кажети жок. Мына, анан Баткенде ыйгарым укуктуу өкүл, өкмөттүн ыйгарым укуктуу өкүлү дейт. Президенттин өкүлүн койсун, президенттин. Губернаторду кайрадан алып келип койсун, ошого укук берсин. Мынча нерсени дагы Бишкектен барып чеч. Баткенде жеринде чечилсин, туурабы? Туура. Бишкекте отуруп алып эч нерсени алып кыйын аны чечишчи. Ушундай нерсеге келип токтолду. Мына бул Алаш тартыш көп жылдан бери келип атат, жигиттер. Бир бийлик аны келип, ушул элдин мына ушу территорияны кантип чечип беришин жолун тапкан жок алга чейин. Мына кеше Аксайга, Аксайдын элиге рахмат. Рахмат. Ошол ушу депутаттар шерге келе албайбы, балдар? Муну да ойлош керек. Эшекте да биз элбиз. Ананчы. Биз эл эмеспиз, биз малбызбы аларга? Ошол үчүн мен айта турганым, Абдыл Халмурзаев даже бизди мына территорияга бир кадам басып келе Отобол деген айылда бир атыны элдин билбейт. талабын чечкен жок. Мен акимге рахмат. Рахмат, рахмат. Өзүнүн эл экен, өзүнүн жери экен. Жүгүрүп түлүкүн алып истей эле калды ушу жигит. Бизге түлүкүнү звонить этип турат: «Эй, туугандарым, кандайсыңар?» — деп. Абдыл Халмурзаев эмне, тили жокпу? Күң бар. Туура, туура. Биз талап кылабыз. Мына ушу элдин атынан мен сүйлөп берем. Талап кылабыз. Бизге чечип бере турган болсо, чечсин, чечпесе, биз бүгүн жолду жабабыз. Бизге жол керек эмес. Жол керек эмес. Жол керек эмес. Жабылат. Мына жолду оңдоп берсин. Бийлик. Пускай тажик ээлеп жата берсин. 49 жылга өзүбүздүн жерибизди Атакан Мадумаров тажиктан сатып алып отурат. Дагы Атакан Мадумаров «Мен мына мындай кылам, президент болсом» деп телевиденияден чыгып сүйлөп жүрөт. Кандай бул адам? Ошол үчүн, туугандар, бүгүн биз жолду жабабыз. Болду. Башка эч нерсе. Эгер бийлик акимге тийишчү болсо, эл, айтып коеюн. Чыгабыз биз. Биз даярбыз, эл. Таяр. Даяр. Себеби биз кадрыбызды сактап кала албасак, биз эл болуп эмне кылабыз бул жерде? Туура. Давай, мына ушуну талап кылабыз. Бүгүн жабасыңар. Эки КамАЗ таштап кетип төгөсүңөр, балдар. Төгөбүз, төгөбүз. Пускай тажик жеп жап. Ошон үчүн айта турган, балдар, мына ушундай. Эгерде акимге бийлик тийишчү болсо, биз чыгабыз. Кайта кайта айтып коеюн. Эмне үчүн шерге келген депутат берге келген элдин бир талабын чечкени келдибичи, ойноп ичип жегени келдиби? Ошон үчүн мен айта турган сөзүм ошондой. Если болбосо, Айбалаевди бизге неме алып келип берсин. Эй, Айбалаев 3 күндө чечет. 10 жылда бийлик чече албаса, Айбалаев өзү 3 күндө чечип коет. Мына телевизордо атат. Эгер мен койсо, 5 жыл, 6 жыл иштеп беришке кудурет жетет деп атат. Улам токтотурдун. Молодец. Бийлик койсун Айбалаевди биздиге. Биздин ошондо биздин көйгөйлөр бар жок чечилип бүтөт. Качанга биз тажикка көз каранды болобуз? Келет, тажиктин чайын ичет, бийлик келип ушунан нары кетет. «Эй, мына биз сүйлөштүк, тынчтык жолду чечтик» деп жалгандан айтып. Эл коюп бүттү дейт да. Күйгө берсе, эртең бир нерсе чыгып келсе, ким жооп берсин? Адамдардын бала чакасы бар бул жерде, 5 жылдын алдында. Муну да ойлош керек, чоңдор, ойлош. Не, Кадамжайга келген президент бетке келе албайбы? Мына Кадамжай менен Баткендин ортосу канча жыл? Постоянно Кадамжайда. Эр бир элдин да бул максатын билиш керек. Турган жерди бар жок сурап атат. Эмне, биз өгөйбүзбү? Ошон үчүн мен айтып атам. Бирок атыңга тийишчү болсо, эл чыгат. Ачык, ачык турула. Биз ham курайга. Ачык. Жок, Баткенде туруп 4 күндөн бери, уже 4 күн болду, ушул жерде жүрөм врачтар мененчи. Бир врач чыгып, эмне болгонун бизге жеткире элек али, эмне болду айтпайт. Кандай болду, кандай болду, каерге тийди, же киргизбейт, же айтпайт, же мына массалык маалымат, мына телеканалдар же башкасы барып бирөөсү тартып койгон жок ошону. Туура. Жок, эмелерден кирип кабарланат. Карагыла, балдар, мен дагы. Чыгарбагыла дейт да мына. Биз ок тийген күнү. Жалган, анан тажиктан өлдү, тажиктин үйү күйдү. Онда Мухтар, ол жерде мен болгом. Сиздер келгенге милдеттүүсүздөр дейм. Жок, башка бала бар. Сен Не себептен киришпейт? Башка маалда силердин любой дагы милдетиңер бар. 4 күн мен мына телеканал барды, мен тартам дедим, эки милицияны койду, тосту. Сол айтты: мен укугумду бузбагыла, мен элге көрсөтүшүм керек муну элге, мен мага кандай болгонду, кандай болсо ошондой көрсөтүшүм керек деп. Бирок молодец, сол балагачы тартты. Мен шуну телеканалдан чыгарып алсам, атымды башка коем деди ошол балачы. Бирок чыгарды. Ушундай баягы көрдүңүздөр да, алып барып. Сүйлөгөндө айтты, сүйлөбөйбү? Биринчи күндө чыккан. Сонун белгиси жок, азыр чыккан эмес телевидение. Барып тартты, ошол бала тартты, бул жерде жүрдү. Кандай болду, эмне болду? Же бир адам тияка өткөрүп койбойт. Сал кеңирээк турула. Катка сүрөбүз биз ham. Өкмөт тараптан бир адам келген жок бизге. Биз сурадык. Солдат, колундан келбей түшүрө албайбыз деп. Кечээ түнү патруль үч кыргыздан, үч тажиктен балдар жөнөп, тажиктердин колунда дубинкалары менен кыргыздын колунда бир чыртыгы жок балдардачы. Эмени көчөнү билбейт. Башка жактын балдарын алып келип койсундар, биз каякта жүргөнүбүздү билбейбиз деп. Жарым саат, жарым сааттан кийин чакырып алып кетти. Биз эмне, мамлекетке өгөйбүзбү же жетимбизби? Ким карайт бизди? Биз айттык, кайрылдык. Күчүңө жетпесе, түшө албасаңар, куралды бергиле, биз өзүбүздү өзүбүз коргоп алабыз дедик. Уккан адам жок бизди. Биз кимге керекпиз? Мамлекетке керекпиз. Биз керек эмес болсок, мамлекет да керек эмес бизге. Шайлоого керекпиз. Мен кичине толуктап кетейин. Мен Ак Шайыр өкмөтү айынан келдик. Бул мырза айткандай, 15 үй шайда болсо, биз Баштырмыштык айыл үчтөө болуп, бир 56 үй чек арада жашайбыз. Бүгүнкү күндө менин балдарым, коңшуларымдын балдары башка айылга барып жашап атат. 4 күн, 5 күн болду, мына балдарыбыз отуруп чай иче албайбыз. Аксакалдарыбыз, атабыз аксакал, апаларыбыз бар, бири менен келип сүйлөшүп отура албайбыз. 4 күн болду, биз отто турабыз. Бизге же бир киши, айткандай, Ак Шайыл өкмөттөн бир келгиле адам келбеди, же айыл башчы келбеди биздин көйгөйдү сурап, кандай турасыңар деп. Эми биз живой мишенбиз да, бирок тажиктерде же бир погран бербеди айыл башчыбыз. Бүгүнкү күндө мына үч төрттөр баардыгыңыз айтып жүрөсүз, кече көрүптүр, мына барсыңар, мас жүрөт экен. Кана дамыңар чыкпайт дагы, үч төрттөр барбы? Мас жүргөн экен. Кече келди, мен атыма чыгып бүт көрсөткүлөсүң. Үчтөөнө мына биз айылдын жарымы үчтөөнү ушуларда 56 үй жашайт деп, коңшу болуп. Мас бизге андай айыл башчынын не кереги бар, биздин бир көйгөйдү чечпесе? Анан дагы бир айта турган нерсе, мына бар туугандарыбыз деп, кечиресиздер, кичине ашыкча сүйлөп койсок, биз үчтөө Ак Шайыл өкмөтүнө карайбыз. Бизде бир же соц объект жок, бир нерсе жок. Бир биз, сиздер Кыргызстанга өгөй болсоңуздар, биз Аксай өзүбүздүн мектепке өгөй болуп калдык. Он бар, таштышындачы. Милиция балдар. Эми канча түн жашайт? Мына биз Тургунбай Садыковдо, мен 86-жылкы туулган болсом, мына биз 2004-жылы окуштук. Биздин мектепте ошондо 1000ге жакын окуучу бүткөн. Сонун 396сы Үч-Төбөнөн болгон экен. Мындай айтканда, тең жарым Тырмашаттын тең жарым биз Үч-Төбөнөн окуйбуз. Бизге же бир сөз объект салбаса, анда бизге өкмөттүн же айыл башчысынын эмне кереги бар? Же бир ушундай чыр чатактык болбосо, келип кабар алган, келип бир же келип сурады Үч-Төбөдөн бир келип, кандай продуктаңар, кандай же деп. Алло. Биздин көйгөйдөн бир карап коюшуңуздар суранабыз ошол жерде. Жакшы, жакшы. Эмеде, мынча көрдүк да.